Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен, саламатсыздарбы, урматтуу авто сүйүүчүлөр! Бишкек шаары, 2023, 16 число, күнгө дем алыш күнү, Риом автоунаа базары. Мен силерге бешинчи сектордон баштап Россиядан келген автоунаалар боюнча, андан сырткары Матиз, БМВ, могу жакта да бир эки машинелерди аралатып тарттык, андан сырткары жол тандабастарды тарттык. Эми сиздер сураган жети орундуу унаалар саткан катарга келдик. Бизге ийгилик каалап коюңуздар дагы, каналга подписаться болуп, коңгуроочону басып туруп, лайктан басып, Обязательно. Анан жайлуураак, жумшагыраак олтуруп алыш керек сөзсүз. Болду, биз алгач ушу Subaru Forester автоунаасынан баштайлычы. Көрүп турасыздарбы, 01 бишкекский номер. Качан келди дейт? Кана хозяин? Февралда келиптир. Так, чыгарылган жылы 2017, кыймылдатыштын көлөмү 2,5, автомат коробка, 15 800 доллар. Телефон номерди көрүп турасыздар. Так, өңү дагы жакшы экен, серо черный кожа экен, салон экен деген, мультируль, монитор, Bluetooth бар экен и автомат коробка, дагы люк бар экен. Жакшы машина. Бишкекте болобу, тууган? Ооба. Машина Бишкекте болот. Варианты барбы машинеге, үйгө, жерге? Машина келет. Машина келе, акча кошуп берүү варианты менен сүйлөшсөңүздөр болот. Хозяин ушул жак, кеңири чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Бишкекте болот. Жакшы, базарыңыз берсин, ийгилик. Так, кеттик анда эмесе, биз ушул стептерден баштасак. Машина кимдики? Ассаламу алейкум, сатылдыбы? Канчага сатылды? Эгерде сиздерди жакынкы күндөрү границага кирди чыкты маселеси ойлондуруп аткан болсо, мен сиздерге ишеничтүү айдоочу Мухиддин абабызды сунуштап өтөйүн. Айдаган автоунаасы алыскы жолго ыңгайлуу жана комфортный Альфард автоунаасы. Границага жөнөрдөн алдын сиздердин документиңиздерди черный список жана золотая коронадан текшерип, анан жөнөйт. Жумасына 7 күн, суткасына 24 саат бою телефон номерге звонокко өзү жооп берет. Адреси боюнча айта турган болсок, метро Проспект Мирада жайгашкан ушул торговый центрдин алдындагы стоянкадан тапсаңыздар болот. Андыктан баарыңыздарга ак жол тилейли. Кең колуңузду карап коеюн. Тынчсызбы, жакшыбы? Канчага сатылды? Айдай берет сатып. Силер алдыңарбы? Тууган, жөн эле айтып берсеңиз эми. Канчага алдыңыз, тууган? Тогузга алдык. Тогузгабы? Жылы кайсы? 2003. 2003. Экиби, эки төртпү? Эки төрт. 9000ге алыныптыр, туугандар. Кайсы неме? Нуркейже. Жакшы, машинанын состояниясы жакшы экен. А, болду. Так. А, учет Армения экен. 9000ге сатылыптыр. Так, бир кетти. Андан кийин мына жерде 08 кыргызстанский номер, кыргызстанский учет, продается Toyota Alphard 2007, прошу 16 миң доллар, 3 объем, 2 ВД дейт. Телефон номерди көрдүңүздөр. Газ, бензин экен, туугандар. Жакшы. Мынакей. Москвада границага каттаган машиналар кудум ушундай. Сиздердин вариантыңыздар экен. Тыйыныңыздар болсо, жетишип калыңыздар, себеби 3 объем, 2 ВД, кыргызстанский учеттогу альфардтарды тытып эле алып кетип атат. Мындай бириң сериң эле чыккан болуш керек. Азыр видеонун жүрүшүндө биз менен чогуу болуңуздар, көрөбүз. Мынакей, Toyota Alphard. Ички салонун көргөзүп коеюнчу ушун. Ушу Москвадан Alphard алам деген биздин туугандар болсо керек. Так, мынакей, бар жогу даяр. Ева коврик, чехолдор салыныптыр. О, ана сага. А, бул левый турбайбы? Перекитпи я? Ана сагай. Аз-маз могу зазорлору бирок келбей калат экен. Аны өзүңүздөр байкап көрөсүздөр. Могу немелер, по-моему, Lexus'туку болуш керек. Панелдер. Перекит экен. Жакшы, карап көрөсүздөр, туугандар. Жакшы, базарыңызды берсин, ийгилик. Так, сиздерге ушул сыяктуу машиналерди көрсөтөйлү. Мына Elysion'ду да бир көргөзүп коеюнчу. Honda Elysion 2006 экен, 3 объем. 13 300 доллар. Телефон номерди көрүп турасыздар. Так, кеттик андан нары. Мыналар эмне, электромобилби я? Nissanбы? Ошондой. Кандай машина карап атасыз? Бизби? He. Биз жөн эле проверка. Проверка? Оюнча? Базар кыдырып. Базар кыдырып. А, жакшы. Электромобиль, туугандар, 14 500 доллар экен, 2019 экен. Эмне дейт? Электромобиль Донс Аренс Элик дейби, эмне дейт, тилим дагы келбеди. Мынакей, мына телефон номери аркылуу байланышып көрсөңүздөр болот: 0705 43 40 48. Полный пакеттерди кийгизип коюптур. Китайский машина экен. Мынакей, китайский машиналар. Так, азыр биз сүрөткө дагы тартып алайлы биротоло, сүрөткө дагы тартып алабыз. Опа, кеттик. Кайсы каналга чыгат? Нурке эже, кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Болуп кудайга. Охранада көптөн бери иштейсизби? Нормально. Машина базарды кийин келечекте кандай элестетесиз? Жакшы, конечно, жакшы. Мындай үстү навес. Машина деген эми. Бирок чоңойтуш керек. Дейм, э? Чоңойтуш керек, э? Ооба. Жакшы, ийгилик, ишиңизге ийгилик, жакшы. Жашоо жок го дейм азыркы заманда. Ооба да, ошондой болуп атпайбы. Так, кеттик анда. Кийинки Toyota Alphard, чыгарылган жылы 2008, 3.5 экен, свежий пригнан дейт, 16 000 доллар. Телефон номерди көрдүңүздөр, бирок учет Армения экен. Мынакей, учет Армения. Кеттик андан ары. Ассалому алейкум, ушу акелерибиз машина менен иштейт окшойт. Кандайсыздар, туугандар? Ден соолук жакшыбы? Келиң, салам калыңыз. Жакшы, иштериңиз жакшыбы? Иштеп атасыздарбы? Машина сиздердикиби? Алло, Исайка, салам алейкум. Сатып атасыз, а? Жумуштасызбы, Исайка? Нарактан алдырасызбы же өзүңүз алып келесизби? Алып келип беришет. Ким бар, Исайка, мен? Нурке эже, эми эмнеге баарыңыз эле алып келип беришет дейсиздер? Эми ошондой болсо, ошондой 2 миллион бар деди. Так, степ вагон экен, туугандар, 2011 экен, 11 800 доллар. Ооба. Эмне деген канал? Нурке эже. Канча бар? Нурке эже. Нурке эже деп жазсаңыз, чыгат. Качан чыгып калат, эртеңби? Бүгүн, эртең, андан кийин күн сайын чыга берет. Так, жакшы. Көрдүңүздөр, баасын. Степ вагон. Андан кийин мындан дагы бир армянский учет турат. 10 200 доллар. Телефон номер, баасы, жылы, степ вагон. Анын жанында Альфард турат. Так, Toyota Альфард экен, 2006, 3 объем дейт, 10-15 литр. Телефон номерди көрдүңүздөр. Жакшы, бул дагы учет Армения. Так, дагы эмне машиналер бар экен? Бул жерде Toyota Crown. Крондор канча экен баасы? 13 900 доллар сурап атыптыр. Так, мындан дагы бир Альфард турат. Мунун баасы да 14 300 доллар экен. Мындан дагы бир Альфард турат. Мунун баасы дагы 14 200 доллар экен. Дисканы караңыздар. Низко профиль экен болгондо дагы. Мындан дагы бирөө турат. Бүт эле Армения. Армения, Армения, Армения. Бул дагы Армения, Армения. Баары Армения экен. Мындан жылы жаңыраак окшойт, же бунусу жаңыбы? Так. 2009 дейт, 3.5, 17 000 доллар. Низко профиль. Көрүп турасыздар. Так, андан кийин бунусу да низко профиль турат. 2010, автомат дейт, 6 ступка, 3.5 объем, 17 000 доллар. Телефон номер. Ички салонун да бир сыйра көрсөтүп коеюнчу сиздерге. Мынакей, ички салону. Ого, ана. Ана сага. Ассалому алейкум. Машина сизби? Кандайсыз, ден соолук жакшыбы? Иштер жакшыбы? Өзүңүз нарактан алып келесизби же алып келип береби? Балдар салабы? Канчага берейин деп атасыз ушуну эми? Бир азыраактан түшүп берем. 17 деп туруп эле. Ооба. Өзү 17 чем-то болчу, бир аз акча керек болгон, бир аз түшүп койгон. Канча, бир 15пи, канчага берейин деп атасыз? 16дан жогору болсо. 16га ойлонот экенсиз да, значит, а? Жок, 16. 16га эми болбойбу? 16дан жогору болсо. Состояние жакшы. Нары жака кимге оформить этесиздер ушул машиналерди? Эргенер автомобиль жүрөт ал жакта. Тааныштарга же кыргызстандык немелер дагы барбы, армяндар? Жок. Анан кантип ишенсе болот дейм да ошол адамдарга. Жараны болуш керек да армиянын. Жок, эми ошол армяндарга кантип ишенсе болот дейм да, ошол вопрос мени кызыктырат да. Эмнесине ишенсе болот? Мисалы, машина оформить этилип атпайбы. Жок, ал жактардан алынат да. Например, сен деле машина болсо, сен өзүң оформление болот да. Сен сатып атканда сенин атыңда болот. Анан сен кийин аларга доверенность жазып берип, анан счеттон чыгартып коесуң. Алар деле, например, алынгандан кийин алар бул жакта уже, ал жактан, армиядан чыккандан сразу учеттон чыгарып коюшат алар автоматты. Мына орустарда деле бар го, мисалы үчүн, иностранец бирөө сатса. Азыр бул учеттон чыкканбы ошондо? Ооба, чыгарып коюшат алар. Сатылды уже, за граница кетер менен сразу учеттон чыгарып коюшат. Болду. А если армия ичинде жүрө турган болсо, оформление жүрөт, как бизде элечи. Например, бизде деле мына левый рульдер кетип атпайбы Россияга, Казакстанга. Демек, бизге дагы Кытайдан машинени алдырып туруп, растаможка кылып туруп, анан учеттон чыгарып, наракка алып кирип кеткендей эле экен да, схема ушундай эле экен. Түшүнүктүү. Ошондой болот. Жакшы. Телефон номер өзүңүздүкү? Ооба. Болду, чала бересиздер, туугандар. Бесключевой доступ дагы бар экен. Уктуңуздар, туура эле айттыбы? Укпай калдыңыз. Жакшы, туугандар, тарттым аны. А Элизионду тартпадым, бирок ошону. Так, кийинки автоунаабыз. А буну тартыпмын. Баары Армения, туугандар, бааларына билдиңиздер. Бир сыйра 2008, 2010дор 16 000, 17 000 доллар. Мына болсо дагы 15 700 доллар дейт. Тойота, бул да Альфард, 120 000 пробег экен, алты ступка, автомат, 3,5 экен. 0709 74 77 51. Цвети жакшы экен, өңү жакшы экен. Ички салон боюнча, так, мынакей, сонун машина. Карап атасыздарбы? Ассалам алейкум. Жети орундуубу? Канчага чейин издеп атасыз, а, тууган? Жакшы болсо, ала беребиз. Жок, негизи азыр ушул бааларга кандай сиздин көз карашыңыз? Кымбат э? Эми именно мына машинанын, мисалы, 17 000 доллар деп турат да, ушул канча болуш керек сиздин оюңузча, мындай реалдуу баасы? Мен айтайынбы, 12 000 доллар болсо сонун. Так, жакшы, улантабыз, туугандар. Сиз кандай машина карап атасыз? Жөн эле карап жүрөм. Айланып эле. Жакшы. Бул, туугандар, машина сатып атасыздарбы? Жок. Айланып элеби? Мына кимдики экен, тууган, сизикиби? Так, мына ушундай баалар. Армения боюнча толук маалыматты алдыңыздар. Альфард наракта истеп сатылыптыр 9000 долларга, анын баарын көрдүңүздөр видеонун башында. Анан буга чейин биз сиздерге могу жактан бешинчи сектор, андан кийин бул Россиядан келген автоунаалар, могу жакты аралатып, машинелерди бир сыйра тарттык. Азыр эми Армениянын бааларын билдиңиздер. Мен сиздерге бул жака өтөйүн дагы, кыргызстанский учеттор канча болуп атат бир сыйра. Кыргызстанский учеттогу машинелер кандай болуп атат, анын баарын сиздерге көрсөтөлү. Так, а бул дагы Армения экен, булар да баары Армения экен. Так, кыргызстанский учеттогулар мындайраак болот тигинде экөө турат, эки Альфа. Азыр ошол жака өтөйлүчү. Э, Мазда канча, дос? Я 450. Токтоп тур. 450 000 дейт. Канча бере турган жериң? Машина Бишкекте болот? Шаарда постоянно. Шаарда болот экен. Малолитражка издегендер чала бересиздер. Так, а бул дагы Абхазия экен, туугандар, наркы Армения экен. 489. Фит айдасаң несиң? А? Фит айдасаң несиң? Авторитетсиң да. Жакшыны айтсаң, фит айдасаң? Авторитетсиң. Кайрадан записьти басайын. Кеттик. Фит айдасаң? Авторитетсиң. Кайра записьти бастым. Кет, мына бир, эки, үч, хит айдасаң. Авторитетсиң. Хитсиң десең. А, хит. Кайра запись кайра кетет. Коё тур. Азыр баланын мындай немесин байкайынчы. 01. Досум, хит айдасаң эмне элең? Хитсиң. И жаныңан. Баасы канча? Баасы 4,8. 4,8. Бишкекте болобу? Ооба. Канчага бересиң? Төрткө шытыр. Жок, 4,7 эле болот. Машина базар канча кылды? 4,7 сурап. 4,7 сурап атабы? Туй ата. Телефон номерди айтып кой. 708 01 01 23. Жакшы, чаласыздар, туугандар. Күмүш түстөгү Honda Fit. Нуркейжи деп көрсөң болот, тууган. Ооба. Так, туугандар, мына жактагы ушу жети орундууларды бир сыйра көргөзүп коеюнчу. Кыргызстанский учеттогу автоунаалар. Ого! Анасы сага. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Ден соолук жакшы? Кандай машина карап атасыз? Машины нету? Так, велосипедти эметип алыптыр, сүдүрүп алыптыр, велосипедти сатып алдык дейт. Мына Ипсумду караңыздар. Опа. Так. Ипсум, пробег оригинал экен. 2002, 2.4, без вложения. Телефон номерди көрдүңүздөр. Ассаламу алейкум. О, байка, ассаламу алейкум. Алейкум салам. Сен канча деп атасыздар баасыны? 11 миң. 11 миң доллар. Ооба. Машинеге вариант болобу? Жок. Только наличка. Ооба. Ипсум, бирок состояниясы вообще сонун экен. Черный на серый көрүп турасыздар. Цвети дагы вообще сонун экен. Эсас чуйский номер. Люк дагы бар экен. Чала бересиздер, туугандар. Так, мынакей степ вагон. 2003, 2 объем. Мына номерге чалып баасын билесиздер. Баасын жазбаптыр. Калтырбаптыр баасыны. Так. Бул Камри кимдики экен? Ден соолук жакшы? Иштер жакшы? Канча болот болору? Машинаны тартып бересиң. А? 9,5. 9,5. 8,5га шытыр. Машинаны тартып. 8,5га шытыр, чалсын, туугандар. Болбой калабы? Токтоң эми, мындай соода кылайлы экөөбүз, элдер чалышсын. Тиякты тартпайм, брат. Тартпай. А, 3 объем экен, а? А, 2.4пү? А, Камри 30-ка турбайбы? Мен ошонусун көрүп алдым эле. Жакшы, япошка, чистокровный японец деп койсо болот, автомат коробка. Комплектация базовый эле болот, туугандар. Бул жерди билесиздер. Күмүш түстө экен, состояниясы мындай жакшы. Өтө сонун. Болгон дөңгөлөктөрдү которуп алса, машина Бишкекте болобу? Болду. Чала берсе болот. 9,5га ойлонуң. И 8,5га. 9. Нормальный реклама болду окшойт, а? Жакшы. Биз жети орундууларды улантабыз. Онондо эстимат, а мынау степти бир сыйра тартып өтөйүнчү. Бул дагы армянский учет экен. Мында тартып койбойсуңбу? Витобу? Кимдики машина? Ассаламу алейкум. Таксыр, кандайсыз? Ден соолук жакшы, иштер жакшы. Канчага берейин деп атасыз? Я. 9000геби? Машинеге вариант барбы? Только наличка. 8,5га болобу, болбосо чалышсын, туугандар. Так, ички салон боюнча серый, серый на черный болот. Автомат коробка, а, жок, механик экен. Так. Кана ким сүйлөйт, кана? Мен эмес машина. Сиз айттыңыз го, тартып койду. Мен машинаны өзүм тартып коеюн. А, мына кыргызстанский учет таптым. Болду, туугандар, номерди калтырып койдук, чала бересиздер. Эгер Вито кызыктуу болсо, 04, Жалал-Абадский. Машина Бишкекте болобу, тууган? Бишкекте болот, чала бересиздер. Биз улантабыз. Бул жерде Нуркейжи. Toyota Estima дейт, 2003. 2.4 газ бензин экен. 8700 доллар. Телефон номерди көрдүңүздөр. Машина кимдики? Мен. Тууган, тынчсыз, ден соолук жакшы, иштер жакшы. Канча болот болору? Булар эми сураган адамдын эмесине карап түшүрүп. Базар кылдыбы же соода кылдыбы, кыла элекпи? Соода кылгандар болду эми. Жакшы кызыктар болбоду, э? Мен ойлогон баага келген жок. Сиздин оюңуз канча эми? Оюм эми бир 8700 деп атам, бир 400 доллар түшүрүп бере алам ачык. 8ге болобу, болбосо ойлонуп көрүң, чалышсын биздин көрүүчүлөр. Чала берсин, а? 200гө болсо чала берсин. 8200 болсо. Дагы ойлонуп тура бериң. Мынакей, телефон номерди көрдүңүздөр. Салондарда. Эстима, поворот, повторитель бар экен бул жерде. Бизнес салон экен, болгондо дагы. Бизнес салон. Газдары, документтер иштеп. Газ полный документинде бар экен. Жакшы экен состояниясы. Мынакей. Көрөсүздөр, туугандар. Жакшы базарыңыз берсин, тууган. Ийгилик. Так, баасын да көрдүңүздөр. Опа. Биз улантабыз. Ондо дагы бир эстима турат. Ошону дагы бир сыйра сиздерге көргөзүп коеюн. Охо, бул эмне, Альфардпы? Караңыздарчы мониторду. Үчүнчү киши тартып алат. Так, люк бар экен, а? Машина Бишкекте болобу, тууган? Toyota Alphard 2005, 3 объем автомат, 14 500 доллар. Телефон номерди көрдүңүздөр. Варианттары барбы? Только нак. Чала бересиздер. Бишкекте болот экен машина. Люк бар экен. А, мынау эстиманы көргөзөйүн сиздерге. Бул номерди байкаңыздарчы. YouTube'га. Toyota Estima 2003, 3 объем газ экен. Телефон номерди көрдүңүздөр, үстүндө багаж бар экен. Противотуманка. Поворот, повторитель бар. Ассаламу алейкум. Электронный эмес беле? Механический, да, ден соолук жакшы, иштер жакшы. TikTok'тан көрүп калганбы дейм. Сена карызым көп дегенде мен. Баасы канча? Машина кимдики? Меники. Канча болот, тууган? Тока терин айтың мындай. 11. 11, а? 15 болобу? Чалышсын болсо. Ойлонуп калды. Туугандар, чаласыздар. 10 500 доллар. Ойлонгон значит бул макул дегени деп коет го мындай. Монитор бар экен, Android. YouTube көрсөңүздөр болот, навигатор ар жак бер жак, подлокотник дагы дәүнөн коюлуптур болгондо да, дәү. Жакшы. Машина Бишкекте болобу, тууган? Бишкекте болот экен. Чала бересиздер. Состояниясы жакшы экен. Оу, тууган, дагы бир нерсе. Номери менен сатылабы? Жок. Номери алып. Номери менен бербейсиңер? Киргизбей эле койчу. Неге? Баягыдайбы? Болду, тууган. Так, номерин эле коюп коелу, машинанын сүрөтү менен эле. Опа. Чала бересиздер, туугандар. Мына ушундай. Негизинен бааларды көрдүңүздөр. Машиналар кымбат чындыгында. Машиналар чындыгында кымбат. Мында дагы бир эстима турат. 10 000 доллар экен. Мисалы, оюңуздар кандай сиздердин? Бир сыйра ой пикир калтырып коюңуздар. Мисалы, мынау 10 000 деп турган машина мага бир 7000 тире 7500 болсо мен үчүн нормальный көрүнүш. Азыр өтө эле машиналар кымбаттап кетти. Жанагы 17 000 деп турган Альфардтар бир 12 000 болсо мен үчүн нормальный көрүнүш. Мына ушундай, туугандар. Видеого бир сыйра лайктан басып коюңуздар. Каналга катталып коюңуздар. Машина, ассаламу алейкум, сиздикиби? Сизге эмеспи? 2006 экен. Краска родной дейт. Можно проверить прибором дейт. Кондер эки дейт. Электродвер. 555 34 53 13. Жакшы. Жакшы, жакшы, жакшы. Мына ушундай, туугандар. Бул бизде биринчи сектор болду. Бул жакта жети орунду автоунаалар. Биз кийинки чыгарылышты, буюрса, бул жакта экономичный Фит жана андан кийин Спринтерлер менен жыйынтыктайбыз. Мындан кийинки видеолор ошолор болмокчу. Мында дагы бир кыргызстанский, бул жанагы машина экен, муну көргөнбүз. Мына ушундай, туугандар, бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Эгерде сиздерди жакынкы күндөрү границага кирди чыкты маселеси ойлондуруп аткан болсо, мен сиздерге ишеничтүү айдоочу Мухиддин абабызды сунуштап өтөйүн. Айдаган автоунаасы алыскы жолго ыңгайлуу жана комфортный Альфард автоунаасы границага жөнөрдөн алдын сиздердин документиңиздерди черный список жана золотая коронадан текшерип, анан жөнөйт. Жумасына 7 күн, суткасына 24 саат бою телефон номерге звонокко өзү жооп берет. Адреси боюнча айта турган болсок, метро Проспект Мирадан жайгашкан ушул торговый центрдин алдындагы стоянкадан тапсаңыздар болот. Андыктан баарыңыздарга ак жол тилейли.